أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين آمنت بالله صدق الله العظيم. Jana Allah'tan çoğun belgilerden bir belgi kurup kalgan yer. Ana biz tirilttik. Jana andan çıgardık, dandardı. Alarda seler jeysinger. Jana al жерге biz baktарды jarattık. Kurmadan, kurma bağın, yüzün bağın. Jana al jerde daryalarda aktırıp koyduk. Siler jeysinger üçün oşol jerdegi mööjem işlerdi. Anı kolungar menen jasagan joksuңар, emnege şükür kılbaysıңар. Allah бүткүл kemçilikten taza, al zat barlık nerseni jup kılıp jarattı. Жерден ösüp çıkan nerse olsun, siler özüңөр болгула, jana siler bilbegen büt barını jup kılıp jarattı. Jana Allah'tın belgilerinden çoğun belgi tün. Anı biz kündüzden surup alabız. Ananalar karаңgıda körбөй kalışat. Jana gün öz oğunda, öz ordunda aylanat, jüröt. Mına uşul bilimdүү, күчтүү Allah'ın taqdiri. Jana aydı dağın
ölçөp койгонбуз анын түшө турган жерлерини, ал кийин кайтат, акыры кайтат эскирип калган бутак сыяктуу. Жана күн айдан озуп кетпейт. Жана түн дагы күндүздөн озуп кетпейт. Баары өз огунда, өз ордунда түзүп жүрүшөт. Жана Аллахтын белгилеринен чоң белги, албетте биз аларды толгон кемеге алардын бүт бардыгын урпактарына жүктөдүк. Жана аларга жараттык. Ошол сыяктуу алар мене турган нерселерди эгер биз кааласак, аларды чөктүрүп салабыз. Аларга эч бир куткаруучу, жардам берүүчү эч ким жок. Бир гана биздин рахматыбыз жана бир убакытка чейин пайдалануу. Жана аларга айтылса, корккула алдыңардан, аркаңардан келүүчү азаптан корккула. Мүмкүн силерге рахым кылынар нерсе. Алар бизге, аларга Аллахтын тарафынан, Раббилердин тарафынан кандайдыр бир белгилер келсе, алар андан баш тартышты. Аларга Алла рызкы кылып берген нерселерди Алла жолунда бергиле десе, кафирлар айтышат, имандууларга Алла кааласа тамак бере турган, рызкы бере турган заттарга биз берейликпи? Силер ачык адашуудасыңар. Бул Ясин сүрөсүнүн 30-аятынан 47 аятка чейинки аяттар экен. Суратул Ясинде Аллах субханаху ва таала көбүнчө хашыр, нашыр, өлгөндөн кийин тирилүү ушуларга басым жасаган. Өткөнгү сабакта биз айткан эдик, бир адам келип пайгамбарга иман келтиргиле, Аллах силерден эчтеке сурабайт, пайгамбарлар силерден акыл сурабайт, аларды ээрчигиле деп адам келген эди. Андан кийин Аллах субханаху ва таала деген эди, мен азабым каарым келсе, илля сайхата вахида файзахум хамидун. Бир эле үн менен бүт бардыгын жашоосуну өчүрүп коебуз деген аятка келген элек. Бүгүнкү аятта Аллах субханаху ва таала өзүнүн чоң аят белгилерин таныштырып атат. Тавхид белгилери, кудурат белгилери жана ошол белгилер адамдар үчүн неамат. Адамдар үчүн неамат, адамдар үчүн Аллахтын эң чоң ихсандарынын бирөөсү. Ошол аятта Аллах субханаху ва таала өзүнүн ихсандарын, неаматтарын билдирип атат. Ошол эле учурда ушул аяттар, ушул белгилер Аллахтын кудурети, Аллахтын жалгыз экендигинин белгилери. Жана ушул аяттан Аллах субханаху ва таала өлгөндөн кийин жашоо бар экенин, өлгөндөн кийин адамдар кантип тирилет, аны да баяндап атат. Бардыгы ушул аяттарда Аллах субханаху ва таала ва аятул лахум ва аятул лахум ва аятул лахум деп 3-4 жерде Алла таала аят деп айтты, 3 жерде Алла таала баяндады. 3 чоң белгилерини Аллах субханаху ва таала баяндады. Биринчи аятта ва аятул лахумул ардул майта. Жана Аллахтын белгилеринин, чоң белгилеринин бир белгиси ал ардул майта, куруп калган жер, өлүк жер, анда жашоо жок, эчтеке жок. Ахяйнаха, аны биз тирилттик дейт. Ага жашоо бердик. Ва ахражна минха хабба, жана ошол жашоо берип, ал жерден дандарды чыгардык. Ва минху якулун, аны силер жейсиңер деген аят. Бул аятта Аллах субханаху ва таала жерди мисал кылып берип атат. Биз айтканбыз, Аллах субханаху ва тааланын кереметтүү Кураны адамдарга ошол акылына жараша, жашоосуна жараша кандай чөйлөр жасаса чөлкөмдө, аймакта, ошого жараша мисалдар берет. Адамдын акылына сыкпай турган мисалдарды Куран бербейт. Себеби адамдар жөнөкөй болот көпчүлүгү. Ошон үчүн жөнөкөй сөздөр менен Аллах таалам өзүн таанытат. Көбү Куран Керимден өтө бир кыйын илимдерди издешет, ал деле жайыз, ал деле бар Куран Керимде. Бирок андай эмелери өтө аз. Көпчүлүгү Аллах субханаху ва таала жөнөкөй мисал менен, өзүнүн жашап аткан эле жер шаары менен, асман, күн, суу, ушу менен эле өзүн таанытып берет. Бул Куран Керимдин тарзы, тартиби ушундай. Ошон үчүн Куран Керимде ва аятул лахумул ардул майта деп атат. Жана Аллахтын бир белгилеринин бирөөсү не дейт? Өлгөн жер, же куруп калган жер. Аны эмне кылабыз? Биз суу менен жамгылап келип тирилтебиз дейт. Мисалы кээде жерлер куруп кетет. Жамгыр жаабай, жерлер куруп,
Eштеге эгин жок, бак дарак жок, чөп жок, эштеге жок болуп калат. Заматта Аллах субханала таала жамгыр жаадырат. Асмандан жаан жайып, жаагандан кийин баягы боп-боз болуп калган жер, же саргарып кеткен жерлер кайра жап-жашыл болуп өнүп чыгат. Ал жерде чөптөр чыгат, дандар чыгат, мөбө жемиштер чыгат. Кыскасы адам затына, адамдын жаныбарларга не керек болсо, бүт бардыгын Алла таалам заматта чыгарып коет. Аллах субханала таала ушул мисал менен ахиретти бизге эскертип атат. Адамдарды бүт бардыгын жоготуп коюп, аларды жерден чыгарып коюшулук ушул өлүп турган, кургап турган чөлдү, тооду жерди жашылга айлантырган сыяктуу эле. Аллага эч бир кыйын эмес. Эчтеге жок эле, заматта жамгыр жаады, бир 10 күндөн кийин, 15 күндөн кийин барсаң, баары жок жап-жашыл чырайлуу болуп калган болот. Бул Аллахтын кудурети. Демек, Аллах субханала таала өлүк жерлер махлук, кургаган жерди тирилткен сыяктуу эле бизди дагы кайрадан кабырдан тургузуп тирилткенге толук кудуреттүү зат. Ага эч бир шек жок. Хадистерде да келет, Куранда да келет. Адамдардын бардыгын Аллах субханала таала эмне кылат? Бир жамгыр жаадырат. Жамгыр жааганда ошол немелер чыккандай сыяктуу эле, чөп чыккандай эле адамдар өсүп чыгат. Бул Аллах субханала таалага эч бир кыйын эмес. Ошону айтып атат: "Ва аятул лахумул ардул майта." Аларга менин белгилеримден, аяттын дагы танимели тазим. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн өтө чоң белгилердин деген маанысы. Менин чоң белгилеримдин бирөөсү эмне экен? Ал ардул майта, куруп калган жер, ахяйнаха, аны биз не кылдык? Тирилттик. Ва ахражна минха хабба, жана ал жерден силерге биз данды чыгардык. Фаминху якулун, аны менен силер азыктанасыңар дейт. Аны силер жейсиңер дейт. Демек, биздин азыгыбыздын бүт бардыгы ушул жерге байланыштуу. Жамгыр жаап жакшы болсо, Аллах субханала таала эгинден мол берет. Алла таала эмне кылат? Будайды берет, арпаны берет, жүгөрү болот, мол болот дагы жашоо жакшы болот. Эгер жамгыр эле жаабаса болду, дан жок, будай жок, арпа жок, жүгөрү жок, жашоо болбой калат эми. Жашоо татаал болуп калат. Ошон үчүн Алла таала айтып атат: "Менин белгилеримдин белгиси, мен эмне кыламын? Силерге жерден бир дандарды чыгарып берем. Ал данды силер жейсиңер" дейт. Хаб бул данды айтылат, бул ушундай дан, буну азык катары жейбиз. Эгер бул болбосо, биз жашай албайбыз. Кийинки аятта келипти самарат деп. Ал мөбө жемиштер. Мөбө жемиштерди итафаккух литалаззуз дейт. Баягындай тойгон үстүгө жегенде айтылат. Аны менен адам курсагы тойбойт. Алма жеп жашай албайсың өмүр бою. Жүзүм жеп жашай албайсың өмүр бою. Аны вактылуу жейсиң, тамак үстүгө тамак болот, витамин болот, дагы башка неме берет. Бирок дандын, будайдын, ундун ордуну ала албайт. Ошон үчүн Аллах субханала таала биринчи силерге азык кылып жибердим деп атат. Нени? Хаб, нени? Дандарды. Ва фаминху якулун, аны силер жейсиңер. Жеп азыктанып тоёсуңар. Ошо менен силер тоёсуңар, күчтүү болосуңар, бутуңарга турасыңар. Ошо менен дүйнөдө адам болуп жашайсыңар деп атат. Демек, мына ушул биз жеп аткан азыктардын бүт барыны Аллах субханала таала бизге жараткан. Аны Аллах берет. Ва фис самаи ризкукум, Куранда Аллах айтат. Силердин рызкыңар асманда деген. Эми асмандан жамгыр жаап, ошо менен рызкы түшөт. Демек, Аллах субханала тааланын кудурети эмне кылды? Канча махлук болсо, бүт бардыгын жерден жараткан. Жана ошол жерди кайра аларга эмне кылган? Азыкка себеп кылган. Ошол азыктануу жерден чыккан дандардан болот. Ошолорду жеп, биз дагы, жаныбарлар дагы, башкасы дагы бүт бардыгы ошо менен азыктанат. Мына ушуну Алла таала айтып атат. Ва ахражна минха хаб фаминху якулун. Биз аларга дандарды чыгарып койдук. Ал дандарды силер жейсиңер. Важаална фиха жаннат. Эми жердин кээ бир бөлүктөрүнү биз бак кылып койдук дейт. Бактарды тигип койдук, бактарды жараттык. Мин нахил. Ал нахилден, анаб, жүзүмдөн дейт. Ал бактар неге? Курма бактары, жүзүм бактары. Офаджаруна фиха минал уюн. Жана алардын арасына биз дарыяларды, булактарды дагы агызып чыгарып койдук дейт. Аллах субханала таала бул жерде дагы нахил, анаб деди. Себеби арабтарда ушул мөбө жемиштер бар эле. Башка жагы жемиштер көп, бирок негизинен арабтардын эккен эгини, багы бул нахил болгон, курма болгон. Ошого нахил жана не деди? Анаб, инабдын жаны жүзүм деген сөз. Жүзүм да жакшы болот аларда, курма да жакшы болот. Көрдүңөрбү? Адам түшүнбөй турган, көрбөй турган азы толтура мөбө жемиштер бар. Алар айткан жок Кур'ан-ы Керим.
Ошол өзүңөр деле карагыла, жеп аткан ошо курмаңар, ошо курма дарагыңар, жүзүмдөгү дарагыңар, ушуларды биз жараттык дейт Аллах субханаху ва таала. Түшүнүктүбү? Ошон үчүн Аллахты издей турган болсок, алыс барыш кереги жок. Үйүңгө эле чыксаң көрүнүп турат. Аллахнын кудурети. Аллахнын бардыгы бирдиги бар жокто көрүнүп турат. Өрүгүң турат, алмаң турат, шапталың турат, маринаң турат, картошкаң турат. Ушунун бардыгынан эле көрүп, Аллах Тааланы биз таанып алсак болот. Ошон үчүн Аллах Таала айтып атат: Аллахым وجعلنا فيها جنات жана ал жерлерде биз бактар жараттык. Мин нахил ва а'наб, курма бактары, жүзүм бактары, وفجرنا فيها من العيون. Жана ал жерден биз не кылдык дейт? Дарыяларды агызып, сулар агызып койдук дейт. Аллах субхана ва таала биринчи сууду асмандан жаадырат. Жаагандан кийин жер сиңип алат. Жер сиңгенден кийин ошол немени Аллах Таалам кайра булак кылып берет. Кайра дайра кылып берет. Ал нерсе акырын биз не кылабыз? Сугарабыз. Өзүбүз ичебиз, жаныбарларды сугарабыз. Жана ошол бак дарактарды дагы сугарыш үчүн Аллах субхана ва таала ушул нелерди, сууларды колдонабыз. Сууларды берет экен. Жараткан ошону айтып атат: "Важална ва фаджарна фиха минал уюн". Ал жерде биз не кылганбыз дейт? Дарыяларды дагы агызып койгонбуз дейт. Демек, дарыяны көрүп, бак даракты көрүп, бактарды көрүп, дарактарды көрүп, Аллах субхана ва тааланы таанып алсак болот. Эми Аллахым айтып атат: "Лига кулу мин самарихи". Эми ошол бактагы мөбө жемиштерди жегиле дейт. Бакты силерге тиги бердик. Силерге жараттык, алма, өрүк, ар түрлүү кылып, эми аны жегиле. Вама амилату айдихим. Ма нафия бир манасы. Вама амилату айдихим. Аларды силер жараткан жоксуңар деп атат Алла Таала. Эми бакты сен жараткан жоксуң, алманы сен жараткан жоксуң, алмага ошо дарагына алманы пышырган сен пышырган жоксуң, өрүктү сен пышырган жоксуң, эчтеке кылган жоксуң дейт. Вама амилату айдихим. Ал дарактарды, ал чөптөрдү, ал нерселерди, дандарды силер жараткан жоксуңар дейт. Демек, Аллах субхана ва таала ушулардын баарын жаратты. Дыйкан не кылат? Дыйкан бар нерсени жок кылат. Бир кап будай бар, ошол будайды алып келип сээп саласың. Бир кап будайды ун кылсаң, бир ай жейсиң. Сээп салдың жерге. Болду, кылган ишиң ошол. Болгону жерди айдадың, суу койдуң, жумшартып койдуң, чыгышын деп. Бирок сен ар бир данын астына барып, эме кылган жоксуң да. Өсүргөн жоксуң да. Колунан жетелеп, бутунан тартып, аны чыгарган жоксуң да. Аны ким чыгарды? Аллах субхана ва таала. Ошону айтты Аллах Таала айтат ушул сөздү: "Вама амилату айдихим". Ал мөбө жемиштерди, ал дарактарды алар колу менен жасаган жок. Манафия. Жасай да албайт. Антум тазраунаху ам нахну зариун. Куранда Аллах айтат. Бул эгиндерди силер эктиңерби, же мен эктимби дейт. Яни мен эктим деген сөз. Болгону биз жерге көмүп койгону билебиз. Суу куйганды билебиз. Бирок аны чыгарган ким? Аллах субхана ва таала. Кеде суу куясың чыкпайт. Дары саласың чыкпайт. Демек сен эчтеке кыла албайсың. Ал Аллахнын кудуретине муктаж. Аллах субхана ва таала ошол кичинекей алсын нерсени не кылат? Өстүрөт. Ал каттуу жер жарып чыгат. Жарып чыгып чоң болот. Анан не кылат? Бутактайт, гүлдөйт, мөбө жемиш алат. Анан мөбө жемиштерди Алла Таалам ай менен күн аркылуу не кылат? Пышырат. Бирөөсү раң берет, бирөөсү таам берет. Ошонтип отуруп анан пышат. Ошон үчүн мөбө жемиштер ысык жерде пышат. Суuk жерде көп жерде пышпайт. Анан аны эмне кылабыз? Биз жейбиз. Аны жейбиз. Ар бир анарың, бананың, алмаң, өрүгүң, марина не болсун бүт баарыны Аллах субхана ва таала эмне кылат? Өзү көзөмөлдөп, өз кудурети менен чыгарат. Анын бир даныны силер чыгара албайсыңар. Бир даныны, бир даракты, бир мөбө жемиш силер өстүрө албайсыңар, кыла албайсыңар. Вама амилату айдихим. Аны алардын колдору менен, алар колдору менен жасаган жок деген маанасы. Эгер ма нафия болсо. Экинчи маанасы ма маусула. Аллази маанасында. Лиякулу мин самарихи ва ма амилату айдихим. Аллази амилату айдихим маанасында. Түшүнүңөрбү? Ошол бактардагы мөбө жемиштери жегиле. Валлази амилату айдихим. Өзүңөр колуңар менен жасаган тамактарды, мөбө жемиштерди да жегиле деген сөз бар. Түшүнүңөрбү? Өзүңөр жасап жеген тамактарды да жегиле деген маанасы бар. Эгер маусула болсо, бул дагы муфассириндердин экинчи кабылы. Көбүрөөк муфассириндер ушул сөздү айткан. Биринчи кабылда бар муфассириндер, экинчи кабылда бар, экөөтүн тафсири жазылган.
Yani özüңөр колуңар менен жасап жеген тамактарды дагы жегиле деп атат. Өзүңөр чыгара албайсыңар, бирок аны жасап жейсиң. Кээде эмне кыласың? Аллах субханаху таала помидор өстүрдү. Бадыран экөөнүн арасындагы пияз кошуп, шакарап кылып жейсиң. Вама амилату айдихим. Же болсо бүт бардын арасындагын эмне кыласың? Салат кылып аласың. Анан салат кылып жейсиң. Же болсо ошонун арасында картошканы сабизди алып туруп, шорпа кылып ичесиң. Же болсо ошол жерден чыккан күрүчтү алып, анан эмне кыласың? Аш кылып жейсиң. Ушул бардыгы вама амилату айдихим деп атат. Жегиле мөмө жемиштеринен жана өзүңөр колуңар менен бышырып жеген тамакты дагы жегиле деп атат. Демек, биз бышырып жейбиз, бирок даярдап халк кылган зат ким? Аллах субханаху таала. Бул адамдын гана өзгөчөлүгү, адам ар нерсени тандап жейт. Дүйнөдө бир эле махлук бар, тандап ардекени аралаштырып жейт. Бул инсан. Каган андай эмес. Жаныбарлар, кээ бир жаныбарлар чөп жейт. Болгонун чөп жейт, башка эчтеке жебейт. Кээ бир жырткычтар эт жейт. Эт жейт, көз жейт, башка эчтеке жебейт. Бирок чөп менен этти аралаштырып, аны бышырып, ар түрлүү кылып жеген ким? Инсан. Мына ушуну Аллах субханаху ва таала Кур'ан-ы Керимде айтып атат: "Лиякулу мин самарихи ва ма амилатху айдихим." Ошол бактагы мөбө жемиштерден жегиле. Ва ма амилатху айдихим. Өзүңөр колуңар менен жасаган тамагыңарды жегиле. Аны дагы жегиле дейт. Демек Аллах субханаху ва таала жерден чыгарганын баарыны азык кылып бизге берген. İnsандай махлук жок. İnsan эң чоң махлук, эң жакшы махлук, Аллах сүйүктүү инсан махлугу. Ошон үчүн каалаганыбызды алып, халал нерселерди кошуп, кууруп жей бересиң. Азыр дүйнөдө ушундай доор келди. Аллага шүгүр кылыш керек. Тамактын түрү көбөйүп кетти. Башың айланып калат. Ушундай тамак элдин бардыгы элдин максат тамак болуп калды. Тамак. Жерде мындай жаңы нерсе чыгыптыр, бу жерде жаңы нерсе чыгыптыр, бу кафе ачылыптыр, барсаң мынча өзгөчө экен деп элдин баары жеп атат. Мен жей берсең, бирок аркасынан шүгүр да кылыш керек. Халал болсо же, бирок Аллага шүгүр да кылыш керек. Мына ушуну Алла таала айтып атат: "Силер эмне кылгыла? Аны жегиле. Ва ма амилату айдихим афала яшкурун." Акырында айтып атат: "Өзүңөрдүн колуңар менен жасаганды дагы, биз чыгарган баягы мөбө жемиштерди да жегиле. Афала яшкурун." Эми шүгүр кылбайсыңарбы деп атат. Яни шүгүр кылгыла деген сөз. Эми мени берген неаматыма шүгүр кылгыла деген сөз. Дагы эмне берсин Алла таала? Дагы эмне берсин? Жаратты, жаратканга жараша не кылды? Азыгыбызды берди, азыгыбызды дагы түрдөп Алла таала берди. Мына ошону айтып атат: "Ва ма амилатху айдихим афала яшкурун." Эми шүгүр кылгыла деп айтат. Демек, Алла таала халалдан рызкы берсе, анын жообу эмне экен? Шүгүр. Аллахумма лакал хамду ва лакаш шүкр. Алхамдулиллахи ат'амана ва сaqana ва жа'алана муслимин. Ila ahiriki dualar айтыш керек. Аллага шүгүр кылыш керек. Я Алла, сен мага эмне кылдың? Өзүңдүн ырайымың менен, өзүң мага ушуну насып кылган экенсиң, ушул тамакты жедим деп. Тамакты жеп, лаззатын сезүү, даамын сезүү бул да Алланын неаматы. Булдан чоң неамат. Дүйнөдө ушундай адамдар бар, ооруган адамдар бар, тамак жейт, тамактын даамын сезбейт. Не жегенин билбейт. Жеген нерсеси таттуу, ачуу билбейт. Зайыка жок. Аллах алып койгон. Ага эч айырмасы жок. Ал жеп аткан нерсеси даамы барбы, жокпу, тузу барбы, жокпу, эчтеке жок. Жеп атасың, жегенде айырмасын билип атасың ошону. Эт жеп атам, нан жеп атам, сахар жеп атам, май жеп атам, бал жеп атам. Ошону билип хазым кылып атасыңбы? Бул Аллахтын чоң неаматы. Ошон үчүн афала яшкурун дегени ошо Аллах берген неаматтар жегенден шүгүр кылыш керек Аллага. Жөн жебестен Алла таала ар түрлүү даамыны эмне кылды? Сездирди сага, көрсөттү, билгизди. Эми ошон үчүн Алла таалага шүгүр кылыш керек. Көпчүлүк инсандар бар, ушул нерседен махрум. Чоң байлар бар. Жебеген нерсеси жок, баарын жейт, бирок даамын сезбейт. Же болсо жейт, хазым болбойт. Ал сиңбейт. Бүт бардыгы не Алла таалага байланыштуу туугандар, ошону жеп атасың, сиңип атабы? Аллага шүгүр кыл. Жедиңби, даамын сездиңби? Курсагың тойдубу? Аллага шүгүр кыл.
Ошон үчүн Кур'ан-ы Керимде афала яшкурун, эми силер шүгүр кылбайсыңарбы? Яни шүгүр кылгыла деген сөз. Шүгүр кылгыла. Аллахым ошол жерден жамгырды жаадырып, ошол аркылуу не кылды? Эгиндерди чыгарып, алар пышыргандан кийин дагы өзүң каалагандай кылып же деп берип атат. Дагы эмне керек? Ушундай затка эми шүгүр кылгыла деген сөз. Субханаллази халакал азважа куллаха мимма тунбитул ард ва мин анфусихим ва мимма ла я'ламун. Субхан, Аллах шериктен, кемчиликтен таза зат. Аллази халакал азважа куллаха мимма тунбитул ард ва мин анфусихим. Аллах бардык нерсени, жерден чыккан, өнүп чыккан адамдардын бардыгыны жуп кылып жаратты. Ва мимма ла я'ламун. Жана силер билбеген нерселерди дагы Аллахым жуп кылып жаратты дейт. Бул аятта Аллах субханала ва таала бардык нерсени жуп кылып жаратты деп, ошол аркылуу жалгыз өзү жуу жок, так жалгыз өзү экенин баяндап атат. Дүйнөдө Аллахтан башка бүт бардыгынын жупу бар. Жуп деген сөз. Азваж дегени, зауж деген сөз, жуп деген сөз. Экөө бириккенде эмне болот? Зауж болот, жуп болот. Так жана жуп деп айтылат. Бир деген сан так, эки дегенде жуп. Түшүнүңөрбү? Аллахым айтып атат, субхан биринчи. Ал ушундай зат, анын шериги жок, анын жуу жок. Аллази халакал азбажа куллаха. Ал ушундай зат не кылды? Бүт бардык нерсе, жерден өнүп чыккан адамдарды бүт бардыгыны Аллахым не кылды? Жуп кылып жараткан. Демек, бир гана зат жупу жок, шериги жок ким экен? Аллах субханала ва таала. Калган бүт баары, бул дүйнөдөгү бүт баарыны жуп кылып жараткан. Жуп деген эмне дегени? Эки нерсе биригип бир максатты көздөсө, же эки нерсе биригип бир максатка ишке ашырса, ошо жуп болот. Мисалы, эрди катын, аял менен эркек экөө жуп. Аял менен эркек экөөнүн максаты экөө хаят кылат, жашайт. Балалуу чакалуу болуп жашайт. Жашоодо не кылат? Жашайт ушул жерде. Ошол үчүн экөө жуп, максаты бир. Бүт баарын Алла таалам жуп кылып жараткан. Демек, инсан эле эмес, инсандан сырткары набатат. Набататтардан бүт баарынын жуптары бар. Анын неси бар? Эркеги бар, ыргачысы бар, жаныбарлар да ошондой, мөмө жемиштер да ошондой, кала берсе жамадат да ошондой. Жамадат биз билбеген мындай жамадаттар, катуу нерселер, тоого окшогон нерселер, булардын да жуубу бар, бардыгынын. Хатта мына ушул жашап аткан хаят дагы жуп. Мына дүйнөбүз бирөө болсо, экинчиси ахирет. Экөө жуп. Экөө бир немени хаятты эмне кылат? Бир максатты көздөйт. Себеби бул жашоодо биз эмне кылабыз? Жашайбыз. Жашагандан кийин бул жашоо эмне болот? Жакшы жаманды бул жакта ажыратып болбойт. Залым да өтүп атат, жакшы да өтүп атат, жаман да өтүп атат, ууру да өтүп атат, кыянатчы да өтүп атат, өтө берет. Эми анын жарым жашоосу бар, экинчи жуп тарабы бар. Ал ахирет. Ахирет келгенде анан ким жакшы, жаман ажыратылат. Анан жакшыга сыйлык берилет, жаманга азап берилет. Экөө ахирет менен бул хаят экөө топтолуп не кылды? Бир максат толук болду. Ал максат хаяты дүйнөнүн максаты эмне болчу? Сен жакшы амал кылдыңбы, жаман амал кылдыңбы? Ахиретке барганда эми көрөсүң деген сөз. Эгер дүйнөдө болуп туруп ахирет жок болуп калса, же ахирет эле болуп дүйнө жок болсо, жарым болуп калат, так болуп калат, жарым болбой калат. Мисалы, дүйнөдө болсун, ахирет жок дейлик, бир фарз. Анда бирөөдөн эсеп китеп болбой калат. Бар ушунда өтүп кетет. Ахирет эле болуп калса, анда экзамен жок, имтихан жок. Нечеге жаза берилет ага? Неге сыйлык берилет? Неге ага азап берилет? Дүйнө жок болуп. Андай болушу мүмкүн эмес. Ошон үчүн экөө жуп, экөө кошулуп бир нерсени ишке ашырылат. Ал хаяты дүйнө, бул дүйнө жарым болсо, анын жарымы экен жуп, экинчи тарафы ахирет. Мына ушуну Алла таала баяндап атат. Субханаллази халакал азважа куллаха мимма тунбитул ард ва мин анфусихим ва мимма ла я'ламун. Ал зат, таза зат, анын эч бир шериги жок. Аллах субханала ва таала кемчиликтен таза зат, бардык нерселерди жерден өсүп чыккан
Жана инсандарды wa mimma la ya'lamun жана силер билбеген толтура нерселер бар, алардын бардыгын жуп кылып жараткан дейт. Бардыгын эмне кылган дейт? Жуп кылып жараткан дейт. Түшүнүңөрбү? Демек Аллах субханала тағала дүниедегі бүт барын жұп қылып жаратқан. Біз аны білбейбіз, білбегені даябай көп, бардығы жұп. Жердің астындағы құрт-құмырсқалар, судың астындағы жануарлар, тоғдағы жануарлар, асмандағы жануарлар, бүт барды біз білбеген, бүт барын Алла тағалам не қылған? Өзінің жұпы бар. İnsanda da жұпы бар. Мысалы, фериште менен шайтан бұл дере жұп. Хақ менен батыл бұл дере жұп. Ақиқат менен қараңғылық бұл дере жұп. Бардығы жұп өкөбі біріккенде анан не болады? Bir неше ақиқаты билинет, ишке ашат. Демек, бұл дүниедегі бүт барының шериги бар, анын не орду бар, жанында шериги болады. Bir ғана шериги жоқ, эчнекеси жоқ зат Аллах субхана тағала. Ас-самат. Ал эчнекеге мұқтаж емес, аялға мұқтаж емес, балаға мұқтаж емес, вазирге мұқтаж емес, муширге мұқтаж емес, эчнекеге мұқтаж емес. Аллах самат. Мына ушул сыпатты Алла тағала айтты субханаллази деп. Аллах таза зат, анын кемчилдиги жок, анын шериги жок, ушундай зат бардык нерсе жерден чыккан бүт барыны жұп кылып жаратты. Силерди да жұп кылып жаратты. Ва мимма ла я'ламун. Силер билбеген толтура махлукаттар бар. Аларды дагы Аллахым жұп кылып жаратты дейт. Биринчи Аллах субханала тағала не кылды? Ва аятул лахумул арз деп жерди мисал катары берип, өзүнүн кудретини, өзүнүн керебеттүү кудретини түшүндүрдү. İkinci misal, ikinci Allah Teala misal menен bayandап атат. Wa ayatul lahumul layl naslahu minhun nahar. Жана Аллахтын бар экенини, жалгыз экени, кудуреттүү экендигинин дагы бир белгилери, чоң белгилердин бирөөсү al-layl, түн. Naslahu minhun nahar. Аны сыйрып алабыз дейт. Аны сыйрып алабыз күндүзүнөн. Fa izahum muslimun. Кийин алар караңгыда көрбөй калышат дейт. Караңгыда көрбөй калышат. Аллах субханала тағала не кылды? Биринчи жерди айтып түшүндүрдү, өзүн тааныштырды. Эми ушул жер менен кошо жашап аткан шаарыбызда күн түн деген маселе бар. Мына ушул күндүн, түндүн дагы Раббиси ким? Аллах субханала тағала. Күндүн да Раббиси Аллах, түндүн дагы Раббиси Аллах субханала тағала. Аны эч ким кыла албайт. Эч ким бардык мамлекетте белгилеп алып, мына убакытты биз түндү кылабыз. Мына вакытта күн чыгат, андайда күн батат десе кыла албайт. Мүмкүн эмес. Бүт баары биришип, ушуга келиштик, кол койдук, чечим чыгардык десин, эчтеке кыла албайт. Ансыз пенсиялар эчтеке кыла албайбыз. Ал күндүн, түндүн Раббиси ким? Аллах субханала тағала. Ошону айтып атат: "Ва аятул лахумул лайл." Жана Аллахтын чоң белгилеринин белгиси ал-лайл, ал-түн. Насlahu minhun nahar. Насlah деген, салаха деген сөз негизи терини сыйрыган айтылат. Койдун терисин сыйрып аласың, ошону салаха деген сөз ошол. Насlahu minhun nahar дегенде айтат, биз не кылабыз дейт, түндөн биз түндүнөн күндүзүнү сууруп алабыз. Fa izahum muslimun. Кийин алар караңгылыкта калат деп атат. Кийин алар караңгылыкта калат деп атат. Яни бул аяттан ишара кылып атат, асыл бул хаятта караңгылык. Бұл дүниеде негізі қараңғылық, асыл. Нахар күндізі бұл арыз, арызы бұл. Түсініңіз бе? Негізі бұл дүниеде қараңғы. Бұл асыл ушундай. Бұны Аллах субханала тағала күндізі күн беріп жаратады. Түнді ай менен кейде жаратып қояды. Күндізі күн берсе, анан жарып бүт барын көрөбүз жашоо болуш үчүн. Ошол нерсени Алла тағала айтат, асыл бұл қараңғылық жашоодо, дүниеде. Жер шарында. Андан биз не кылабыз? Күндү берип турабыз, кийин күндү кайрап не кылабыз? Күндү тартып алабыз дейт. Тартып сыйрып алып коебуз деп атат. Анан фаизахум муслимун, алар кайра эле караңгылыкта калат деп атат. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн бул күн түндүн ичинде бирөөсү асыл, экинчиси арыз. Асыл түн, караңгылык, бул арызы некен? Күн берилет. Ошон үчүн күндүн келишлиги арызы гана. Асылда күн жок болсо, дүйнө караңгылык болот. Zulümat, bazı fawqa baz qarаңгылык. Түшүнүп атасыңарбы? Ошондой эле асыл ахирет бул дүние арыз. Асыл некен? Ахирет. Биздин жашаштан негизги максатыбыз ахирет. Себеби түбөлүк жашоо тиякта. Ал эми бул жашоо некен?
Arz vaqtılуу gana. Күн вақтылуу гана, күн тийгенде жарык болот, ошондой эле канча өмүрүң болсо, ошондо жанып жашайсың бул дүйнөдө. Өмүрүң бүттү, кетесиң, ахиретке чыныгы асыл болгон жүйүңө кетесиң. Мына ушуну Алла Таала айтып атат: "Ваш-шамс бу аятул лахумул лейл." Жана Аллахтын чоң кудуреттеринен бир кудурети ал-лейл, түн. Наслаху минхун нахар. Ал түндөн биз сыйрып алабыз эмне? Нахар күндүзүнү. Фа изахум муслимун. Кийин алар караңгыда калышат, эчтекени көрбөй калышат деп атат. Яни сен жашап атасың арзы дүйнөдө, кийинне жашооң келгенден кийин, вакыт бүткөндөн кийин кетип каласың деп атат. Ахирет кетип каласың асыл үйүңө, кийин баргандан кийин жолун таппай каласың. Бул дүйнөдө жолун таппасаң, туура эмес жүргөн болсоң, ахиретке барганда эчтекени таппай каласың. Фа изахум муслимун. Ваш-шамсу тажри ли мустақаррин лаха. Алла Таала түндө айтты, андан кийин айтып атат, күн өзүнүн ордунда жүрөт дейт. Тажри ли мустақаррин лаха. Мустақар деген ошол күндүн жүргөн жерин айтат. Түшүнүңөрбү? Мустақар деген ошол күндүн жүргөн жерин айтат. Мустақар замани, мустақар макани. Экөө тең болот. Күндүн жүргөн маканы да бар, жүргөн заманы да бар. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu wa Taala күн öz orduğunda, күн özünün bayağı nimesinde, fi falak, özünün dairasında aylanat degen. Aylanat degen. Şu ayetlerden bilinir күн aylanat. Buğa çeyin murdağı okumuştuğular, alar kündü aylanbayt degen. Buğa çeyin, buğa Firagus, başka bir okumuştuların zamanında, alar күн aylanbayt. Күн 4-cü asmanda qadalıp durat degen. Mana o siyahtı var. Qadalıp durat degen. Andan keyin 3-4 kılımdan keyin bir alımlar payda bolgon okumuştular aytkan жок, күн ордунда турат, жер айланат деген. Жер айланат. Күн ордунда турат, жер айланат деген. Андан keyin 3-cü tahqiq кылып айтышкан, жок, күн да айланат экен деп tahqiq кылышкан. Азыркы заманда азыркы окумуштуулар күн да айланат, жер да айланат деген. Алар эми бичаралар ошону эмне кылды? Табышты. Бирок Кур'ан-ы Керимде Алла Таала 14 кырымында айтып койгон: "Ваш-шамсу тажри ли мустақаррин лаха." Ваш-шамс тажри. Күн не болот? Айланат деп атат. Жүрөт деп атат. Мустақаррин лаха өзүнүн огу бар, өзүнүн жайы бар. Ошол мейкиндикте ал айланат. Түшүнүктүбү? Күн Аллахтын бир махлугу. Ал Кудай эмес. Ага сыйына турган нерсе эмес. Болгону Аллахтын колунда турган бир махлук. Ал не кылат? Бизге жарык берип турат. Ошонун негизинде жашайбыз. Ошонун негизинде кыш жайы болот. Ошонун негизинде эгиндер пишат. Бизге керектүү нерсе Аллахтын чоң неаматы, Аллахтын кудурети. Ал Кудай эмес. Ошон үчүн айтып атат Аллах Таала: "Ваш-шамсу тажри ли мустақаррин лаха." Күн ал өзүнүн огунда, өзүнүн мейкиндигинде эмне кылат? Айланат деп атат. Демек күн айланат, күн огунда жүрөт, ага шек жок. Түшүнүңөрбү? Күн да өзүнүн убагында айланып атат. Жер да айланат. Жердин айлануусу өзүнчө, күндүкү өзүнчө. Түшүнүп атасыңарбы? Жер bir айланганда bir сутка болот, дагы bir айланганда bir жыл болот. Ушундай айлана берет. Өзүнүн огунда айланган огу бар, экинчиси күндүн тегерегинде айлануусу бар. Жана ошол эле учурда күн өзүнүн жалпы саяралары менен чогуу дагы bir мейкиндикте сүзүп баратат. Каяка барат? Алла билет. Мустақаррин лаха. Түшүнүңөрбү? Күнүнө канчалык бир чоң ылдамдыкта сүзүп баратат, аны Аллахтан башка эч ким билбейт. Мына ошону Аллах айтып атат: "Ваш-шамсу тажри ли мустақаррин лаха, залика тақдирул азизил алим." Күн өзүнүн огунда же өзүнүн жайында жүрөт, айланып жүрөт. Залика тақдирул азизил алим. Бул билимдүү, күчтүү Аллахтын тагдыры. Эми билимдүү, күчтүү Аллахтын өлчөп койгону. Ошол Аллах Таала өлчөп койгон, ошол өлчөө менен мекымдат ал сүзүп баратат, ошол ылдамдыкта баратат. Hadislerде келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан hadis келет Бухариде. Абу Зар Гыфари разияллаху анху Пайгамбарыбыз чакырып туруп, күн батайын деп калганда сурайт. Бул күн каяка барат билесиңби дейт. Айтканда, "Я Расулаллах, сиз айтыңыз" дегенде, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат, "Бул күн баткандан кийин Аллахтын астына барат" деген. Бир аршка астына барат деген, арштын астына. Арштын астында барып, Аллахтан сурайт дейт. Сажда кылып, Аллахка этең чыганбы, чыкпайбы деп. Аллах чык десе анан чыгат дейт. Биз ойлоп аткан күн, ошол күн өзүнө айланган жок. Күнүнө өзүнүн ишин аткарып,
Аллахтың астына барғанда, Рахманның аршының астына барып, Алланың ижаза сұрайды. Алла чық дейді, қайра шығады. Күннің машриқтен шығады, мағриптен батады. Шығыштан шығады, батысқа батады. Bir күн келеді, Алла Субханала Тағала рұқсат бермейді. Қай жерге бассаң, ошол жерден шық дейді. Яғни мағриптен, батыстан шық деп Алла үкім береді. Ал қайра қайтаттағын батыстан шығады. Бұл мына ошол ақырғы күн. Бұл қияматтағы ақырғы күн ушул болады. Түсініңізбі? Эми ушул учурда батыштан күн шығып қалыптыр деп, эми Алла да иман келтірсе, иманы қабыл болмайды. Ал ақырғы күн. Аллах Тағаланың несі өкімі, Алла қияматқа жақындағанда ақырғы күні не болады? Батыштан шығады, эми ал не қылбайды, қайтып шықпайды, ол шығыштан, ол ақырғы күн болады. Ошоны пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатады. Күнүнө арштын астына барып, Аллаға сажда қылып сұрайды дейді. Қантып сажда қылады, қантып сұрайды, аны біз білмейміз. Алланың өзінікі. Ва ин мин шайин илля юсаббиху бихамдихи, валакин ла тафқахуна тасбихах. Ар бір нәрсе не қылады? Тасбих айтады. Аллаға сыйынады, бірақ анын сыйынғанын білмейсіңіздер деген. Демек, мақлуқтың бүт бардығы Алланың контролында, Аллаға мұқтаж, Аллаға қызмат қылады, Алланың ішін атқарады. Яғни Аллаға сыйынады. Көрдіңдер бе? Ошол күнін көріп отырмыз. Еш мағына бермейміз. Ал Аллах Тағала контрол қылып отырады. Контрол қылып отырады, ал асманда сүзіп жүреді, баратады. Күнің батқанда Алланың астына барып тұрып, Аллахым ертең шығамын, рұқсат бересің бе, бермейсің бе сұранады. Алла Тағала шық десе шығады. Шықпа десе шықпайды. Ақырғы күн келгенде ал шықпай қалады. Мына ошоны айтып жатады. Күн өзінің оғында, өзінің мекендігінде не қылады? Жүреді, ағып жүреді. Залика тақдирул азизил алим. Бұл жөнекей нәрсе емес, бұл низам шамси. Низам шамси бұл жөнекей нәрсе емес, бұл алим болған зат, азиз болған зат, өте күшті, өте құдіретті, өте білімді болған заттың контролында деп атайды. Ошол зат контрол қылып тұрады. Ошол үчүн ал не 1 саат, 1 минут, 1 секунд алдыға арқаға чегинбейді, башқа болбайды. Күннің өз орнында айланып атады. Андан кейинги мисалда Алла Таалам вал камар деп айды баяндап атат. Вал камар каддарнаху маназила. Жана биз жараттык нелерди? Айды. Каддарнаху маназила. Анын дагы бататырган, чыгадыган жерлеrini өлчөп койдук дейт. Хатта ада кал уружунил qadим. Ал акыры байып не болот? Эски жыга шак сыяктуу болуп калат дейт. Ал ай акыры кайтып барып, кичинекей эски не шак сыяктуу болуп калат, бутак сыяктуу болуп калат дейт. Вал қамара қаддарнаху маназила. Айдын дагы несini маназил чыгатырган жерлерини, бататырган жерлерини биз дайындап койгонбуз дейт. Субханалла. Асманда саяра аябай көп жылдыздар. Эсеби жок. Аны Аллахтан башка эч ким билбейт. Ушунчалык чоң махлукаттар бар, адам акыл жетпейт ага. Бирок ошолордун ичинен Аллах Субханала Таала эки нерсени тааныштырат: күн менен ай. Себеби бизге ушул нерсе керек болот. Ушул нерсе менен биз жашоого байланыштуу нерсе. Жана ушул нерселер менен биз не кылабыз? Жашайбыз. Намаз убактарын белгилейбиз, күндү түндү белгилейбиз, хажды белгилейбиз. Бүт бардыгы ушул аркылуу. Муакиту линнас вал хадж. Түшүнүңөрбү? Бул ушун үчүн бизге керектүү нерсе. Ошон үчүн Аллах Субханала Таала айдын дагы баяндайт, күндү дагы баяндайт. Күндөн кийин айды баяндап атат. Айды дагы каерден чыгат, кантип атат, кандай болот, аны дагы биз белгилейбиз. Ал барып кичинери отуруп, кичинекей бир шак айланып калат дейт, бутак айланып калат дейт. Айдын эки айланысы болот. Жер шарында эки түрлүү айланат. Биринчиси ай айланат, күндөн чыгыштан чыгат, батышка батат. Түшүнүңөрбү? Күндөн не болот? Батыштан чыгыштан чыгат, батышка батат. Мына ушул менен биз эмне кылабыз? Бир күндү белгилейбиз. Бир күн ушуна 24 саат ушунун ичинен чыгат. Экинчи айдын айлануусу бул батыштан чыгат. Чыгышка барып батат. Түшүнүңөрбү? Бул айыл туулду, айыл көлдү дегенде ай батышта болот. Батыштан чыгат, магрибте каралат. Магриб тарапта. Анан не болот? Жылып барып туруп, машрыкка келип калат. Аллахтын кудурети. Мына ушуну айды бир ай деп айтабыз.
Батыштан чыгып Магрибке чыгышка барган айлануусуну 1 айлык айлан басып өтөт. Мына ушуну 1 ай дейбиз. Бул кээде 30 күн болот, кээде 29 күн болот. Ошон үчүн ай кээде 29 күн, кээде канча болот? 30 күн болот. Бирок ай сайын 1 күн, 2 күн көрүнбөйт. Ошон үчүн айдын чыгатылган жерлери 28 манзил болот. Ошону Кур'ан-ы Керимде «Qaddarnahu manazila» деп атат. Анын чыгатылган жерлери эмне болот? 28 жери болот. Анын аттары бар, башкалары бар. Ошо менен эмне болот? Ай жүрөт ордунда. Мына ошону манзил деп айтылат. Биринчи күн мерден чыгат, экинчи күн биринчиден чыгат, үчүнчү күн могу жерден чыгат. Ушинтип барып чыгаткан жерлери бар. 28 айдын чыгаткан жерлери болот. Мына ошону маназил деп айтылат. Манзилдин жамы. Ал ай чыгатыган, ал түшө турган жерлер айтылат. Түшүнүңөрбү? Мына ошону Кур'ан-ы Керимде Аллах айтып атат: "Вал камара qaddarnahu" айды дагы биз өлчөп койгонбуз. Несини? Маназила, анын түшө турган, чыгатыган жерлерине. Демек, ай дагы Аллахтын контролунда. Алланын махлугу. Биздин кызматыбызда Аллах Таала аны каерден барып чыгат, кандай кылат, бүт барын айтып турат. Hatta aada kal urjunil qadim. Ай чоңоюп барып, акырында не болот? Бадыр болот. Чоңоюп дагы толгон 14 күндүк айды Бадыр деп айтабыз. Анан кичинерет, кайтат аркасына. Кайтып барып акырында бутак кайланып калат. Aada kal urjunil qadim. Уржун деген шакт айтылат. Бутак айтылат. Кадим эски. Эски бутак не болот? Кургаганда илейип калат, кышайып калат. Түшүнүңөрбү? Ошол кышайган, ийеген шак сыяктуу болуп калат дейт. Бизге ошондой көрсөтүп койду Алла Таала. Демек, мына ушул айды кээде тоголок кылып көрсөткөн, кээде жарымын көрсөткөн, кээде кичинекей кылып бизге бутак сыяктуу көрсөткөн ким? Аллах субханаху ва таала. Мына ушундай кылган зат силердин Аллах Раббиңер, силерди жаратты. Эртең ушул зат силерди не кылат? Кайра тирилткенге толук кудурет жетет деген сөз. Мына ушуну айтып атат Аллахым. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم дейт. Жана биз айдын чыгатыган, түшө турган жерлерин дагы белгилеп койгонбуз. Ал ай кайтып эскилиген же эски чыгачка же бутакка айланып калат дейт. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Эми күн айга жетип барбайт дейт. Күн айга жетип бара албайт. Валаллайлу сабикун нахар. Жана лейл түн күндүздөн озуп кетпейт. Куллун фи фалаки ясбахун. Баары өз огунда, өз жайында сүзүп жүрөт деген аят. Эми Аллах Таала айтты: "Низаму шамси, низаму камари" айтып турабы? Күндүн өзүнүн низамы бар, айдын өзүнүн низамы бар, айлануу эрежеси бар, жол жобосу бар. Эми Аллах айтып атат: "Лашшамсу янбагhi лаха ан тудрикал камар." Эми экөө айланганда айтат, тездеп барып күн меден ашып кетпейт дейт. Күн айдан ашып кетпейт дейт. Же болсом түн эрте келип калбайт дейт күндүзүнөн. Бүт бардыгы Аллахтын контролунда. Алла Таалам күндүзүндө чыгасын деди, ошол убакта чыгат. Кыяматка чейин ошондой болот. Ошол убакта батат. 1 минут, 1 секунд алдыга аркага болбойт. 1 секунд алдыга аркага болбойт. Ал ушундай бир чоң низам Алла Таала мындай кылган, айткан убагында чыгат, айткан убагында батат болду. Аны бүгүнкү күндө хисабат менен эсептегендерди эсептеп чыгып, далилдеп коюшкан. Ушундай. Эми алар озуп кетпейт бири-биринен. Бирөөсүнүн ылдамдыгы көбөйүп, тездеп, анан бирден озуп кетпейт. Экинчиси, экөө айланат мындай болуп бири-бириге. Карама каршы келет. Күн эмне болот? Машинадан чыгат да. Бул бияктан келет. Экөө келип урушуп да кетпейт. Урушуп да кетпейт. Экөө бири-биринин несин тосуп да калбайт, амалдарыны. Кээ бир учурда Алла Таала кусуф болгондо өзүнүн кудуретин эскертиш үчүн башка маселе көрсөтүп коет. Болсо экөө ушундай өтүп кете берет. Бириге бири зыян да бербейт. Кээ бир учурда экөө чогуу деле чыгат. Чогуу деле асманда айда болот, күндө болот. Күндө деле ушундай болот. Бирок эмне кылбайт? Бирине бири зыян бербейт. Бирине бири зыян бербейт. Бул Аллахтын неси, кудурет. Аллах субханаху ва таала ушул мейкиндикти, асмандагы жаралышты ушунду баяндайт. Мына ошол үчүн айтып атат: "Вал кама ва шамсу янбагила." Эми күн ал айды тутуп ала албайт дейт. Эми жетип барбайт деген сөз. "Валаллайлу сабикун нахар." Жагын
Dün ne nahardan alıp gelip kalmaydı deydi. Nahardan vakti geldi, gündüzün oşol vakti geledi. Erte gelip almaydı. Taң erteң gelip almaydı. Kaçan taң atış gerek, oşol vakti taң atadi. Erte gelip almaydı. Ve kullun fi falaki yasbahun. Bari özünün falakta süzüp jüröt deydi. Falak degen asman emes. Falak degen özünün dairası var. Oşo dairasında, özünün halkasında süzüp jüröt degen söz. Sebebi bul ahir menen күн biz ayttık asmanga barıp qadalıp kalgan emes. Alar meykindikte, oşol asmanda meykindikte süzüp jüröt. Kadimkidey süzüp jüröt. Түшүнүңөрбү? Мына ошону айтып атат. Лашам ва куллун фи фалаки ясбахун. Алардын бардыгы күн дагы, ай дагы, калган саяралардын бардыгы, жылдыздардын бардыгы өз мекендигинде, өз ордунда, огунда айланып сүзүп жүрүшөт. Demek ne oldu? Allah Subhanahu wa Taala ikinci asmandagi mekindик, жылдыз, ай, gün uşular menen özünün tanıştırdı. Özünün kudretini, özünün güçlülüğünü, jana al nizamды kanda jaratkandыгını kıskaça bayanladı. Emi üçüncüsü Allah Subhanahu wa Taala üçüncüsünü bayandap atat. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Jana Allah'ın kudreti, жалгыз ekendiginin çoğun belgilerinin biri anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Alardı biz tolup durgan kemege alarının urpaklarını yüktep aldık deydi. Ve halakna lahum min mislihi ma yarkabun. Jana alarga oşondoy, oşo siyaktуу mine turgan nesileri da jaratıp koyduk deydi. Eğer karasak alardı çöktürüp salabız, alarga hiçbir bakıruvçu, çakıruvçu, jardam beruvchi hiç kim yok. Bir gana bizin rahmatımız, ırayımız degen ayat. Üçüncüsü Allah Subhanahu wa Taala su jana kemi arkulu özünün kudretini bayandap atat. Jer şarını ayttık, jer şarının yaşagan yerlerini mevcemiş pişirip Allah Subhanahu wa Taala ne kılat? Bizge dаңkılı beret dedi. Jer şarının köpçülük jeri su. Oşol su, oşol sudan dagın paydalanışı üçün Allah Subhanahu wa Taala bizge kemeler jasap bergen. Oşol kemeler arkulu biz yaşayımız. Kemeler arkulu özümüzdü, bala-çakabızdı, үй-бүлөбүздү, buyumlarımızdı tutkarabız. Bir şahardan ikinci şarka jetkizemiz. Bul dagın Allah'ın kudretinden bir kudreti. Sebebi bu kemeler tonna bolot, mиңдеген tonna bolot. Kançalık oğur bolsa suga batıp ketiş gerek. Biro batpaydı. Al çökpeydi. Kişinekey taştasan çöküp ketет suga. Kirip ketет akın. Bирок çoğun mиңдеген tonnalık kemeler suda kadimkide süzüp жүрөт. Al çöküp ketpeydi. Bunu Allah Subhanahu wa Taala ne kıldı bizge? Musakhar kılıp berdi. Başı edip berdi. Buna uşul bergen nimetini aytıp atat. Ve ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum. Dağın bizim belgilerimizin birisi biz alardın zurriyatlarını fil fulkil mashhun. Oşo tolgon kemege жүктөп, көтөрүp, жүктөp, сактап койдук дейт. Негизи бул аят уламалар айтат, Нух алейхиссаламдын доорундағы Тофан аятына тиешелүү дейт. Тофанга. Нух алейхиссаламдын доорунда Тофан, Тофан суу болгондо, Туфан басканда дүйнөнүн бардыгыны ne olgun? Allah Subhanahu wa Taala Nuh Aleyhisselam'a keme jasa degen. Keme jasap, kemenin içine 80 adamdı. 80'den aşıgarak adamdı salıp kalgan, alıp kalgan. Oşol 80 adamdan azırgı dünyadagi büt bardyk urpak taragan. Eger Allah kalaganda büt bar jok kılganda bu dünya jok ele. Bирок azır bardygыбыз musulman, kafir, ak, kızıl, jaşıl, kara büt bardyk insan kanday bolsun, oşol 80 adamdan taralganbız. Oşol üçün Nuh Aleyhisselam'dı Abu Başar Sari dep aytılат. Adam Aleyhisselam'dan keyingi ekinci atabız Nuh Aleyhisselam. Düşünüyorsunuz mu? Oşol vakta okuyor. Demek Allah Taala'nın rayımı ne oldu? Oşol vakta büt bardığını bala çakası menen kemege salıp Allah saklap koydu. Bir manası. Eğer Nuh Aleyhisselam doğru olursa anda gözünüzde silerdi özüңөрдү, zurriyatlarыңарды, balаңар menen, maldarыңар menen kemege çıkasыңар. Oşo kemenin içinde siler saklap koyamın deydi. Kede bir жерге barış gerek bolup kalsa, jol jok, suu menен ötüşүң gerek bolot. Kemege düşөsүң. Çoğun kemeler var, özüңdө düşösүң, malыңda düşöt, maşinеңде düşöt, başkası da düşöt, anan daraka seni jetkезип koyot. Uşul dagın Allah'tın çoğun belgilerinin belgisi. Ve halakna lehum min mislihi ma yarkabun. Jana oşol siyaktуу alar mine turgan nesileri da jaratıp koyduk deydi Allah Taala. Subhanallah. Allah Subhanahu wa Taala aytadi: "Ve halakna lehum min mislihi." Oşol keme siyaktуу деген söz.
Кеме сыяктуу дегени уламалар айтат, етте Алла Тааланын бир некен айткан жок. Майаркабун мутлак. Кеме сыяктуу мине турган нерселер. Кеме сыяктуу мине турган нерсе эмне болушу мүмкүн? Мисалы, төө, сафинатул бахр бар. Кургактын сафинасы эмне кемеси? Төө болгон. Ошол кургактыкта адамдар жүктөрүн ташыганда, башка жака сафар кылганда эмне аркылуу болгон? Төө менен болгон. Ошон үчүн халакна лахум мин мислихи ма яркабун дегени жана кеме сыяктуу алар мине турган нерселерди жаратып койдук деп атат. Төө. Ошол эле учурда ушул аяттан азыркы учурдагы мына самолеттор, асманда учкан учактардын бүт баары кирип кетет. Учкучтун баары кирип кетет. Куранда мынау деп айткан жери жок. Мин мислихи ма яркабун деп койду. Мин мислихи ма яркабун деди. Демек эмне болду? Кеме сыяктуу эле биз көптөгөн ишибизди бүгүн учак менен кылабыз. Самолетке барасың, ошого барасың, отурасың, өзүңдө, бала чакаңда, жүгүңдө бир шаардан экинчи шаарга жетип барасың. Мына ушуну мейкиникте асманда учтурган зат ким? Аллах субханаху таала. Ал дагы миллион тонна болот. Ошону асманда түшүрбөстөн учуруп, барып жеткизип, кайраган алып келгенге мусаххар кылган ким? Аллах субханаху таала. Кемени чөктүрбөгөндөй эле, муну дагы асмандан түшүрбөй турган зат ким? Аллах субханаху. Мына ошону айтып атат Аллах Таалам: "Ва халакна лахум мин мислихи ма яркабун." Жана алар бине турган, мине бара турган, отура турган нелерди, махлуктарды жаратып койдук дейт. "Ва ин наша нугрикухум." Эгер биз кааласак, аларды кемеси менен чөктүрүп салабыз. "Фала сариха лахум." Аларга эч ким кыйкырбайт дейт. Сарих деген сарих үн. Карагыла, жардам бергиле деген сөз бар го, сарих ошо. Фала сариха лахум. Алар чөгүп барса, аларды карагыла деп бакырган адам жок дейт. Вала хум юнқадун. Жаналарды куткаруучулар да жок дейт. Алар куткаратыган куткаруучулар жок дейт. Деңиздин ортосунда чөгүп барса ким куткарат? Ким аны көрүп коюптур? Ким бакырат? Бакырганыңды, кыйкырганыңды ким угат? Жок. Жок, эч ким кыла албайт. Аллах айтып атат: "Кааласам, аны мен жөктүрүп саламын. Эч ким аларга жардам да бере албайт. Эч ким аларды бакырып да кала албайт" дейт. Ошон үчүн Аллах айтып атат: "Мен чөктүрбөй силерге ошону не кылдым, мусаххар кылып баш ийдирип бердим" дейт. "Ва ин наша нугрикухум фала сариха лахум ва лахум юнқадун илля рахматан минна." Булардын баардыгы чөктүрбөгөнү Аллахтын райымы, рахматы. Аллахтын райымы, рахматы. Ва матаан илахин, жана пайдалануу ошол дүйнөдөн илахин бир мөөнөткө. Ошол ажалың келгенге чейин, мөөнөтүң келгенге чейин ошолордон пайдалануу үчүн Алла Таала ырайым кылып, не кылган? Ушундай кылып койгон. "Ва иза қила лахум иттақу ма байна айдихим ва ма халфахум лааллахум турхамун." Эми Аллах субханаху таала өзүнү тааныштыргандан кийин, кудуреттерин баяндагандан кийин, эми кафирларга кайрылып атат. Карагыла, не кылды? Жерди айтты, асманды айтты, айды жылдызды айтты, андан сууду айтты, кемелерди айтты. Бүт баардыгы менин колумда, менин кабзамда, менин контролумда дегенден кийин эми Аллах айтып атат: "Ва иза қила лахум иттақу ма байна айдикум." Эми ал кафирларга айтсам, силер корккула ма байна айдикум, алдыңардан, ва ма халфакум, аркаңардан. Эми алдыңардан, аркаңардан азап келип калышынан корккула десе, лааллакум турхамун. Алар бедешет: "Ама та'тихим мин аяти мин ayati rabbihim illa kan manha mu'rizin." Аларга канчалык аяттар келбесин, белгилер келбесин, алардын баарынан баш тартат деген аят. Эми Алла Таала айтып атат: "Ушул бүт кайнат менин колумда болсо, ушул зат силерге бул дүйнөдө мин байнайдихим бул дүйнө. Ама халфахум ахиретте." Түшүнүңөрбү? Дүйнө же ахиретте азап бере турган болсо, не кыласыңар? Андан көрө азап келип калбасын. Аллахтын райымына келгиле, тоба кылгыла, иман келтиргиле деп аларга айтылса, алар айтат: "Ва ма ta'tihim min ayati rabbihim." Аларга Раббилердин тарафтан канча белги келбесин, ме дейт? "Илля кану анха mu'rizin." Алар баш тарта берет дейт. Эми унутуп калат дейт. Болгон нерсенин баарын унутуп калат. Кайрылы баягы жашоосун жашай берет. Кайрылы баягы ширк, куфур, бид'ат, туура эмес иштери менен алек болот. Аллахны унутуп калат деп атат. Эми адам унутпаш керек, ушулардын баарын эстеп, Аллага келиш керек, тоба кылыш керек, имандуу жашаш керек деген сөз негизи бул. Эми алар иман келбеди. Жанагыларга "Ва иза қила лахум анфиqu mimma razaqakumullah." Жанагыларга айтылса, Алла рызкы кылып берген силерге берген нерселерди Аллахтын жолунда бергиле деп. "Qala allazina kafaru lillazina amanu."
Al учурда kafirlar musulmanlarga aytат экен: "Анут'иму ман лау яшауллах ат'ама." Аллах кааласа тамак бере турган махлуктарга биз тамак беребизби? "Ин антум илля фи залалин мубин." Силер ачык адашуудасыңар деген сөз менен жооп беришет дейт. Биринчи Аллах Таала айтты, булар иман келтирбейт. Эми буларды сынап көрөйлүк. Буларга биз не кылдык? Рызкыларды кенен кылып бердик дейт кафирларга. Эми силерге кенен кылып рызкы бердик. Ушул берген рызкыларды башкаларга дагы, кыйналгандарга да бергилечи деп Аллах сураса, рызкыны өзүңөр айтасыңар, Кудай берет деп, Кудай берсин дейт. Түшүнүңөрбү? Мынабы лау яша Аллах атамак манасы ошол. Азык Алла да, өзүңөр айтасыңар, рызкын Алла берет деп. Алла бере турган болсо мен берип не кылат элем? Бул менин өзүмдүкпү, мага берилген, мен бербеймин. Алла Таала өзү берсин деп алар не кылат? Инкар кылат дейт. Яни, эгерде кандайдыр бир кахчылык, ачкачылык, кыйынчылык болуп кетип, кафирлар бай болуп калса, ал байлар мусулмандарга же кедейлерге жардам береби десе, жардам бербейт. Алар ушундай десе, алар жардам бербейт. Алар жардамга даяр эмес. Ошол өзүңөрдүн Кудайыңар рызкы берсин. Ошол Алла рызкы берсин деп силерге шылтоо кылат деп атат. Бул аяттан билинет, Аллах субханаху таала айтып атат, Алла Таала кээде рызкыны түзмө-түз бирөөгө берет. Кээде бил васыта берет, бирөө аркылуу берет. Экөөтүң сенин рызкың. Ошон үчүн бирөөгө байлык берген болсо, ал байлык бардыгы анык эмес. Ал жеген рызкысы, кийгени, ичкени, ахирет жиберген ошол рызкысы. Калган элдин, калганы элдин, туугандарынын, кошуналарынын, башкаларынын акысы. Аллах Таала не кылат? Түзмө-түз берет, же бир аркылуу берет. Тура түшүнүш керек. Ошон үчүн рызкы деген сөз, бул ушундай кенен сөз, Алла Таала берген нерседе рызкы. Бирөөнүн алдында бар иштеп атасың. Иштеген үчүн акыңды алдың. Бул да рызкы. Бирок бил васытта берип атат. Ошон үчүн шариятыбызда зекет, үшүр, садака фитир, кайрымдуулуктар неге кылган? Ошол байлар жанындагы адамдарды карасын деп. Алар менен чогуу жашасын, алардын акыбарын түшүнсүн, аларды да карасын деп Алла Таала ушундай кылган. Ошон үчүн Алла Таала берген аларга рызкыны. Эгерде Алла Таала булар болбогондо тиги рызкы бербейт эле. Бирөөнүн рызкысын дагы экинчиге берет, бир тууганына берет, ал бир тууганы тигилерге сарптайт. Хадисте келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Иннама турзакун бизуафаикум." Хадисте келет. Саллаллаху алейхи ва саллям айтат: Алла Таала рызкы берет силерге алсыздар аркылуу дейт. Үйдө бир алсыз адамдар бар. Оорукчан адамдар бар, карыган ата-энең бар, Кудай сактасын, майып ооруган адам болушу мүмкүн, же жаш балаң бар. Ошолорго рахым кылып Алла сага рызкы берет. Сен иштеп, анан таптым дейсиң. Негизи Алла Таала рахым кылды, сени себепчи кылды. Сен иштеп, тауып, эми апарып, не кыласың? Үй бүлөңдү багасың. Карыган ата-энеңди багасың. Ооруп аткан адам болсо аны карайсың. Кичинекей балдарың бар, аны карайсың. Ушул. Ошон үчүн баарды тапканың меники деген болбойт. Жегениң ошо сеники. Кийгениң сеники. Бирок калган ашып турабы? 100 миң таптың, bir айда 50 миң таптың, аганы 10 миң 20 ашып калды. Ошол сенин үйүң бүлөңдүн башка адамдардыкы. Алла Таала ошо алсыздарга сен аркылуу берип атат. Эртең сен да карыйсың. Эми сен караганда, эми сен ошол Алланын рахматыга сен не болосуң? Душар болосуң. Эми сен караганың үчүн Алла Таала балаңа берет эми. Балаң иштеп, кызың иштеп, келиниң иштеп, бирөө иштеп, эми алып келип сага рызкы берет эми. Кайтар дүйнө. Анан аны сен жейсиң. Ошон үчүн тапкан бардыгы меники deyilбейт. Алла Таалам каласа рызкыны түзмө-түз берет, каласа бирөө аркылуу берет. Ал да рызкы. Ошон үчүн бирөөгө берилген байлык анын рызкысы эмес бардыгы эле. Ал аркылуу Алла Таалам көптөгөн инсандарга не кылган? Себепчи кылган. Ошон үчүн ал не кылыш керек? Адамдарды иштетип, адамдардын акысын берип, жардам бериш керек. Ошол. Анын иши ушул. Алла Таалам бирөөнүн рызкысын ушул аркылуу берди. Мына ушуну Алла Таалам айтып атат. Кур'ан-ы Керимде бүгүнкү акыркы аятта, эгер аларга айтылса, Алла рызкы кылып берген нерселерди Алла жолунда бергиле деп, калаллазина кафару лиллазина аману, кафирлар айтышат дейт мусулмандарга, эгер Алла кааласа тамак берет го, биз тамак берели ага дешет. Ин антум илля фи залалин мубин, силер ачык адашуудасыңар дейт. Эми силер берешет эмессиңер, бүт бардыгын меники деп ойлойсуңар, андай эмес, бүт баары сеники эмес. Ал жерде элдин да акысы бар, туугандардын да акысы бар, жетимдердин да акысы бар, кошунанын да акысы бар, башкалардын да акысы бар. Бардыгыны берип жашагыла. Алла субханаху таала бирөөгө түзмө-түз берет, бирөөгө бирөө аркылуу бил васыта берет. Бардыгы Аллах берген рызкысы деди. Мына ушу менен бүгүнкү аяттар аягына чыкты.
Demek Allah Subhanahu wa Taala Yasin suresinde ne oldu? Köptөгөн misallar menen. Üç neşeni aytıp Allah özünü tanıttı. Allah'ın alıktan izleyişinin kaçeti yok tuğanlar. Nafıska çıksın karanlık oldu. Allah'ın tapsın. Ayda karab öyle, kündü karab öyle Allah'ın taap alsak bolat. Allah Subhanahu wa Taala barımızga iman versin, imanı salamat kılsın. Dünya ahiretin yaxşılığını versin. Subhanakallahumma bihamdika eşhedü en la ilahe